Бұл электр жарығына болған баға қымбаттайды. Тарифтердің өлшемі мұрдағы бойдан сақталады. Бұл мәселе 9 апрельде президент Алмазбек Атамбаев ұлттық энергетикалық холдингтің төрағасы Айбек Қалиев менен отын энергетикалық комплексін жөнге салу бойынша мемлекеттік агенттіктің директоры Талайбек Нұрбашевті қабыл алған учурунда көтөрүлгөн. Өлкө башчы каачылык учурунда электр кубаттуулугуна болгон тарифтерди көтөрүүгө болбой турганын белгилеген. Теманы кабарчыбыз Нургүл Жумабекова улантат. Алатоо жаңын конушунун тургуну Гүлзаданын үй-бүлөсү чоң болгондуктан электр жарыгын башкаларга салыштырмалуу көбүрөөк пайдаланат. Конушка Google Trot тартылгандыктан жалаң электр энергиясына күч келет. Үйдө муздаткыч, сыналгыч, чайник менен электр плитасы такай колдонулат. Балалуу болгондон бери үй жылыткычында тындырбай пайдаланууда. Кышкысын жарыкка 3000 сомдон ашык төккөн бул үй-бүлө күн жылыганы деле айына бери дегенде 1000 сомдон ашык каражат төгүп каржалууда. Тарифтер ушул бойдон эле калса жакшы болмок. Анткени бизге окшогон оор карапайым элге кыйын эле болот. Мына биз жаш балабыз менен балама 2 ай болуп болду элек. Аз жай болсо деле кичине ысыкты кармаш керек баланын норма температурада. Еще биз телевизор, холодильник, газ иштетебиз, ток бүт элечи, ток. Бул жака деле жаңы эле светтер келди, булар жаңы конуштар. Орто мөөнөттүк тариф саясатына ылайык жарыкка болгон баа жыл сайын акырындык менен жогорулашы кажет. Бирок каржылык каачылыкка байланыштуу быйыл электр энергиясына болгон баалар мурдагы боюнча эле калмай болду. Президент Алмазбек Атамбаев тармактын жетекчилиги менен жолуккан учурунда азыркы шартта жарыкка болгон тарифтерди көтөрүүгө каршы болду. Август айында бул максатта энергетика тармагы кескин үнөмдөөлөргө барганы турат. Бири-бирин кайталаган түзүмдөр жоюлат. Жоготууларды 2% кыскартуу планы бекитилип, жарыкка болгон төлөмдөрдү чогултуу иштери күчөтүлөт. Ошондо 700 миллион сомдук каражат үнөмдөлөт, дейт Айбек Калиев. 700 киловаттка чейин 77 тыйын боюнча калат. Ал эми 700дөн ашык болсо 2 сом 16 тыйындан болуп кала берет. Бийик тоолор үчүн ушул 1 октябрдан 1 майга чейин 77 тыйын, 1000 киловаттка чейин ал эми 1000дөн ашкандар болсо 2 сом 16 тыйындан төлөшөт. Баягы эле тарифтер эч кандай өзгөрүүлөр болбойт. Бирок талдоочулар энергетика тармагынын абалы оор экенин белгилейт. Себеби жабдуулардын баары эскилиги жеткен, жаңылоого ири суммадагы каражат талап кылынат. Анын үстүнө калктын саны көбөйүп, жаңы турак жайлар салынгандан улам электр энергиясын колдонуучулардын саны 12% чейин өскөн. Биздин энергия системанын өспөй жатканын бирден бир себеби каражаттын жоктугу. Каражат кайдан келет? Биринчи жолу бул мамлекет бере алабы. Экинчи жолу энергия система өзү каражатын топтоп иш кыла алабы. Энергия система өзү каражат топтош үчүн аны үчүн тарифти жөнгө салуу керек. Биздин тарифибиз бир талай жылдан бери ордунан козголбой өскөн жок. Эскилиги жеткен электр чордондордогу электр жабдыктары чекесинен иштен чыгып атат. Аны элдин баары көрүп атат, угуп атат. Кыйынчылыктарга карабай быйыл энергетика тармагында башталган ири долбоорлор аягына чыгарылганы турат. Улуттук долбоорлорду өз убагында натыйжалуу ишке ашыруу, бул Бишкек шаарынын жылуулук борборун куруу боюнча, Ат Башы ГЭСИн реконструкциялоо боюнча, Бишкек Ош шаарларында подстанцияларды жаңыртуу боюнча, жанагы акылдуу счетчиктерди коюу боюнча, жанагы эл аралык регионалдык долбоор, бул Касамин долбоорунда ишке ашыруу боюнча бүгүнкү күндө ички процедуралар жүрүп жатат. Ошол иштерди өз убагында жакшы аткаруу талаптар коюлду. Геология агентствосудагы Кара Кече станциясы боюнча атайын конкурс жарыялап, ушул айдын 15-инде жыйынтыктар чыгып, ушул кыска мөөнөттө инвесторлорду издөө маселеси дагы иштелип жатат. Тармактагы ички коррупциялык аракеттерди жоюу иштери да колго алынды. Муну менен катар 1 апрелден тартып 3 фазага туташкысы келген абоненттер үчүн атайын төлөмдөр киргизилди. Бул иштер ачыктыкты камсыз кылат. Нургүл Жумабекова, Элдияр Асанбаев, Коомдук 1 канал.